Саламатсызбы телегөрүүчү, абитуриенттерди жогорку окуу жайларга кабыл алуу башталды. Ушул айланасында сөз кылуу үчүн Билим берүү жана илим министрлигинин жогорку орто кесиптик жана жогорку окуу жайлардан кийинки билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Төлөсбай Абылкасымовго чакырганбыз. Төлөсбай Турдалиевич, саламатсызбы? Арбаңыздар. Студияга кош келипсиз агай. Рахмат. Кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Алгач эле ушул баягы жогоркуда айтып өткөндөй эле абитуриенттерди кабыл алуу башталды. Бул баардык эле университеттерде кабыл алуу болуп жатабы же бир гана мамлекеттик университеттерде болуп жатабы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, арбаңыздар кыргыз калкым. Рахмат сиздерге чакырганыңарга. Бүгүн бир жакшы саамалыктарды баштадык десек болот. Мына Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлигинде 2023 жылга жаңы абитуриенттерди кабыл боюнча биринчи тур деп башталды дейбиз жогорку окуу жайларына. А кесиптик орто окуу жайларына уже 1-июлдан башталган, лицейлерге дагы уже башталган. Бирок бүгүн жогорку окуу жайларына биринчи тур болуп атат. Биз быйыл 4 тур менен өткөзөлдү атабыз. Ар бир турдун өзүнүн эмеси жазылган. Биздин сайттарга 2020.edu.gov.kg кирип ошол жерден бүт маалыматтарды таанышып алсаңыздар болот. 4 тур болгондо биринчи турда биринчи баягы 2 күн 3 күн берилет. Балдар катташ керек. Мен балдарга айтып кетет элем, балдар баягы көбүсү жаңылышат, кээ бирлери ошолор үчүн биринчиден мен өзүңөрдүн кесип тандаганда ата энеңердин, туугандардын, достордун же болбосо бирөө мынтип койду дебей, өзүңөр ушу өзүңөргө керектүү болгон, үй бүлөңөргө керектүү болгон, ушу бала келечекте өзүңөрдүн бала чакаңарды, ата энеңерди бага турган эң негизги кыргыз мамлекетине экономикасына салым кошо алам деген бир жакшы адистикке алып, мен силерге ишенем, ушу кесип тандаганда адашпайсыңар деп. Ошон үчүн баягы 2020.edu.gov.kg деген биздин атайын сайт бар. Сайтта ошол жерде жогорку окуу жайы дагы бар, лицейлер дагы бар, орто окуу жайлары бар. Ошол жерде 3 терезе бар. Ошо терезени ачып бергенде ар бири мисалы үчүн жогорку окуу жайларына келсе Кыргызстандагы канча окуу жайы болсо ошонун баардыгына контракттык негизде, бюджеттик негизде сырттан кабыл алуу боюнча баардыгы ойортуу менен жүргүзөт. Силер билесиңер кыргыздардын граждандары үчүн, а башка граждандар үчүн өзүнчө терезелер бар. Аларды дагы өзү кириш керек. Себеби ар бир бала, ар бир абитуриент өзүнүн үйчөсү деп коет, же болбосо өзүнүн кабинети деп коет, ошондо ачылат дагы, ошонун негизинде жүргүзүлөт. Катталганда дагы шашпай, баардык документтерди тыкан, дыкат карап, анан ошону бериш керек. Анан бул жерде билесиңер, биз абитуриенттерди кабыл алууда жылына бизде 60-70 миң бала 11 базасынан бүтсө, 9 базасынан бир 100 ашык бала бүтөт. Ошонун бир быйыл 53 миңге жакын бала абитуриенттер быйыл ОЕРТ тапшырып биз жогорку окуу жана тапшырабыз деп аракет кылышты. А калгандары болсо может быть кесиптик окуу жайларга лицейге тапшырабыз деген мүмкүнчүлүктөр менен болуп атат да. Ошон үчүн көрдүңөрбү айырмасы 11 бүткөн бала менен 9 бүткөн бала менен 11 баласын өткөндө бир 40 миң бала разница болгон. Мунун баары эле көчөдө калды дебейт. Мунун жарымы колледждерге тапшырса, жарымы лицейлерге тапшырат. Конечно, бир 5 000-10 000 бала окуусу келбеген балдар болот маалымат эмеси боюнча. Ага айтсаңыз, ушул барган сайын кайсы бир тармактын же кайсы бир билимдин ээси болгусу келгендер көбөйдү? Мисалы, программист болгусу келгендерби же баягы ширетүүчү болгусу келгендер көбөйдү? Ушул тенденция азыр кандай болуп жатат? Эми мурда жалаң эле билесиңер, убагында өз убагында жалаң экономисттер менен юристтер болуп калган болсо, азыркы бир акыркы бир 5-3-4 жылдардан бери билесиңер, медицинага көбүрөөк неме болуп атат. Себеби медицина багытындагы балдардын мугалимдердин и кызматкерлердин айлыгын көбөйткөндөн болуп атат. Мына акыркы 2 жылдан бери билесиңер, Акылбек Үсөнбековичтин эмеси педагогтордун шартын көтөрүп педагогдорго бир көңүл бурулуп алардын айлык маянасын анан көбөйткөндүгүнө байланыштуу биз жылда эле орунду педагогикалык багыттарга көбүрөөк бөлөбүз, анан тоо кендерге жакын багытка дагы биз көбүрөөк беребиз и анан айыл чарбасына. Анан медицинада өзүнүн саламаттык сактоо министрлигинин анализдеп чыккан бизге ушунча кадр керек деген өзүнүн эмеси бар, жылдык бюджети бар, ошонун негизинде аларга да бөлөбүз. Жылына бизге жогорку окуу жайларына 6 000 бөлүнөт, кесиптик окуу жайларына где-то 5 000 жакын, а лицейлерге бир 19 000 жакын бюджеттик орундар бөлүнөт. Эми жылдан жылга билесиңер, балдар башкаларга караганда түшүнүп мурдагыдай жалаң эле юрист анан экономист анан башкарма болом дебей, баягы же министр болом же президент болом дебей, жогору же депутат болом дебей, азыр балдар баардыгы мен эртерээк өзүмдүн турмушумду оңдоп ата энеме жардам берип келечекте бир өзүмө дегендей сиз айтып аткандай ширетүүчүлөр анан мына айрыкча биздин немеде азыр поварларга көңүл бөлүнүп калатат, парикмахерлерге көңүл бөлүнүп атат лицейлер жагынан да. А жогорку окуу жайларында бизде баягы эле педагогикалык багытка биз көбүрөөк бөлүп атабыз. Быйыл билесиңер, бир деле 110 баллды коебуз баягы тапшырганга баардыгына. А бирок быйыл өзгөчөрөөк бир
мугалимдерге жакшыраак балдар келсинчи, бир сапаттуураак балдарчы, сапаттуу мугалимдер келсин деп биз бюджеттик орундарга 115 кылдык балды, проходной балды, босого балды. А тиги келишимдик немелерге болсо биз 110'го чейин түшүрүп жатабыз. Мисалы үчүн бүгүн мага маалым айтышты, кээ бир адистиктерге билесиңге 100'гө чейин түшүрүүгө дагы биз мүмкүнчүлүк болот. Себеби баягы балдар тапшырганда мына быйыл МВД, Академия МВД'нин балдарына, сырттан окуу балдарга 100'гө чейин түшүрүп атабыз. Анан эле айыл чарбасына дагы биз жылга карап баягы мүмкүнчүлүгүнө жараша биз балды түшүрүп бергенге аракет кылабыз. 100'гө чейин, 100'ден ылдый жакка түшүргөн болбойт. Себеби ал экөө болот. Жылдан жылга биз мына быйыл Каниокко башчы келип, министр, биз сапаттуу балдарды сапаттуу даярдаш үчүн мына биринчи кадам 115 кылдык педагогдорду. Кийинки жылы может көтөрүшүбүз керек болот. Себеби жалаң сапатсыз мугалимдер болсо, анан сапатсыз балдар пайда болот. Ошентип эле бири баягы айлампа болуп калбаш үчүн биз немени көтөрөлү деп атабыз да. Босого балды да көтөргөнгө аракет кылганы деп атабыз. Орундар тууралуу сөз козгоп кеттиңиз, бюджеттик орундар жана контракт деп. Көп эле учурда биз дагы баягы коомдон эле чыккан киши катары айта кетейин. Баягы бюджеттик деп баягы мисалы бир университетти айта турган болсок, анда барсаң мынча бизде экилүү орун калды, калган толуп калды деп акча сураган дагы учурлар болот да. Ушундай көрүнүштөр менен кантип күрөшүп атасыздар? Мен айтат элем, тиги акча жөнүндө силер буларга азыр биз эң бир мына акыркы жылдары биз ОРТ'ны киргизгенден бери жалпы тестер болуп келген. Бул коррупция жагынан эч ким, мен мына өзүм ушул жерде иштеген киши катары көп биз консультация беребиз, биз түшүндүрүү беребиз. Бул силер айткандай неме да, бул калп эле кылышы мүмкүн, бирок бул жерде өзүнүн механизмдери да, ар бир окуу жайында иштеп аткан немелер, техникалык немедегилер бул айтышат экен, ошо баягы немени. Бул балдар талон таштап атканда шашпай туруш керек да. Мисалы үчүн 10 эле орун болсо, мына биринчи күнү эле бала таштап коет да, мен өтүп кеттим дейт. Ал жерде 3 күндүк мүнөт берип атпайбы? Ошо 3 күнгө не кылганда шашпай туруп карап туруш керек. Ал таблодон сен өттүң, мен өттүм деп эч ким албайт. Бала, ар бир бала өзү кайсы орунда турганын билет. Ошон үчүн бул коррупцияны жоюунун эң бир жакшы механизми болгон. Ал мен өткөзүп берем, тиги өткөзүп берем деген ал ортомчулар, ал алдамчылар эч качан, мисалы үчүн информационный технологияда азыр биз, мен билбейм, бирөө өткөздүм, бирөө өткөзүм. Мен өзүм деле ошо комиссияларда катышып жүрөм, угуп да жүрөм, катышып жүрөм, бирок бул ортомчу алдамчылар. Буларга эч качан ишенбеш керек. Мен 100% болсо да 99% айта алам, ошо эч кандай мындай бирөө өткөзүп берем, анан тигинде орун жок, мындай жок болот. Бала өзү билиш керек. Ар бир терезеге киргенде ар бир окуу жайдын турат мында. Быйыл мисалы үчүн юриспруденцияга 10 орун, экономикага мынча орун, селхозго мынча орун деп турат. Ал жерде орун калды, калбады дейт. Анан биринчи турда өткөндө балдар шашпаш керек. Кээ бир балдар мисалы үчүн туура эмес таштап алат дагы, анан мен каттабай коет дагы, мен эртең эме кылышым керек эле дейт. Ошон үчүн бала окуйм же окубайм деп катталыш керек. Анан мен унутуп калыпмын, мен катталбай калыппын деп мындай суроолор бизге көп келет. Ошон үчүн ар бир окуучу, ар бир ата эне баланын немеде турганда түш керек. Эгер окууга өтүп уже тастыктап баягы мен проходной балдан өткөндөн кийин, ошол немеден өткөндөн кийин бала 3 күн ичинде тастыкташ керек, 2 күн ичинде тастыктайт да, мен өттүм деп. Өттүм дебей тастабай калса ал өтпөй калат. Кийинкиге анда катышканга уруксат болот. А эгер өтүп алып туруп, анан эгер мен башка жака тапшырам десе, анда уже болбой калат. Себеби бала окуудан чыгып, мен окууга отказ бермейинче компьютер кабыл албайт. Мындай жолдор бар. Бул ошондо автоматташтырылган. Автоматташтырылган. Бул жерде эч кандай мугалим дагы, студент дагы, ата эне дагы, министрлик дагы эч келиш албайт. Бул Кыргызтелекомдор немесинде атайын бул азыркы IT технология. Биз 1-2-3 кадам болсо дагы башка мамлекеттерге караганда биз алдындабыз деп айта алам мен. Демек жогорку балл алган баягы студент дейли, баягы мектепти бүткөн окуучу ошол баллына жараша бюджеттик орундарга илинип калса болот турбайбы? Катыса болот. Мисалы үчүн бизде 5 категория бар. 5 категорияда биринчиси Бишкек өзүнчө категория менен кетет. Айыл жердегилер өзүнчө кетет. Себеби билесиңер, Бишкекте 400 балл, 300 балл менен өтпөй калышы мүмкүн медицинага. Айылдагы бала 250 балл менен өтүп кетиши мүмкүн да. Себеби химия, биологиясын кошот да. Мен өзүм тажрыйбамдан айтып атам. Анан кийин кичи шаарлар. Кичи шаарлар бул Токмок, Жалал Абад, Караколго ошондор. А 4-түнчү категория бул тоолуу жердегилерге атайын өзүнчө льгота категорияда бөлүнөт и майыптарга анан баягы немелер льготниктер деп коет. Ошолорго жеңилдик бергендерге өзүнчө 5 категория бөлүнөт. Ар бирине өзүнчө категорияда орун бөлүнүп калышы мүмкүн. Себеби мисалы үчүн шаар таштагандачы, бул жерде балдарга дагы мен ачык эле айтып кетейин, балдар таштаганда канчалык бала көбүрөөк таштаса ошол категориядагы немеге орун көбүрөөк тиет.
Mesela şimdi Bişkek'e 10 ile orun tip kalsa, Ayıldağlar'a 60 orun tip kalışmın. Lügotting terminen token emelerge, bayağı tolu orayındır, özünce orun bölünür. Birden, ikiden orun bölünür, dalarga özünce alır. Ben de baldar gayet atılayım, rayonda jetekçilerine, büyük nemler gayet atılayım. Maksattu degen nemeni kategoriyanı hiç kim koldanmay geldi. Jıldan jılga uşul kalıp kalıp atadı. Orundar boş kalıp kalıp atadı. Neman giyin biz beri otamız, 4-5 beşinci turda orun kalıp kalsa neman. Uşul orunga, misal için Atbaşı'a medik gerek yok olsa, oşol rayonluk balinsa menen ayıl hükümeti tüzüp, onun da bar, dokumenterin barın toltır, oşol kategoriye girgende oşol dokument toltırsa, oşol bala, oşol jakka maksatlı türde, может bir orun belse, oşol ötüp ötüşü mümkün. Bu, kanişne bosoğa baldan jogoru bolsa kerek, kimyası, biologiyası, bardığı jogoru bolsa kerek, bosoğa baldan. Эми контракт жөнүндө сөз кылып коёюн деп турам. Көпчүлүк эле ата-энелер контракттын баасы өтө эле жогорку деп айтышат. Буну баягы албетте түшүрүү буга чейин тиги жогорку окуу жайлардын өзүнүн эмесине коюлган, эркине коюлган көтөрөбү же түшүрөбү депчи. Ушул боюнча дагы айта кетсеңиз, кайсы учурда канткенде бул контракт азаят? Эми мен бир таң калам да, контракт азайтып азайтабыз дейт. Бизде башкаларга караганда салыштырмалуу бүт неме? Мейли Казакстан, мейли Өзбекстан, башкаларга караганда биздин Кыргызстанда эң бир мүмкүнчүлүк шарт түзүлгөн. Мен таң калам ата-энелерге бардыгына. Мисалы үчүн эми сиз деле билесиз как ата-эне, мен деле ата-эне. Балабызды жеке менчектерде айына 10 000 сомдон өтүп, 15 000, 20 000 се чейин, 500 долларга чейин окутабыз. Эми алар окутат. А бала бакчага азыр бала бакча бизде 20 эле 30 эле пайыз да. А калганы бардыгы көл ата-энелер айына 6 000 минимальный 6 000ден бир 10 000ге чейин төлөп атат. Анан ошо балага бир жылына бир 15 000, 20 000 же 40 000 десе балага төлөй албай атабыз да. Баланы окутканга баладан эч качан мен айтат элем акчаны аябаш керек. Түшүрөлү, түшүргөндө ошол сапат кандай болот? Мисалы үчүн мугалимдин акчасы ошол баланын төлөгөн акчасына жараша болот. Канчалык бала азыраак акча төлөсө, мугалимдин сапат берүүсү дагы, мугалимдин баягы билимге болгондагы эмеси төмөн болот деп мен ошончом. Мисалы үчүн эмне үчүн баягы 5000 доллар доллар менен иштеп аткан Аутсада, мынау Утсада ошого окшогон чоң окуу жайларында сапат жакшы. Манас университетинде, Алатоо университетинде сапат жакшы. Себеби ал жакта бала жакшы акча төлөп атат, а мугалим жакшы акча алып атат. Биз ошон үчүн биринчи мугалимдерге шарт түзүшүбүз керек аракет кылып. Сразу эле көтөрүп салып, сразу эле төмөндөтөбүз деп айта албайм. Бул бардыгы келип ошол баланын төлөгөн акчасынан болот. А бала бакчага биз айына деле 10 000, 15 000 берип атабыз го. А бир 40 000ди бир жылга төлөй албай атабыз. Биз азыр ковидтен кийин ушундай шарт түзгөнбүз. Баягы мүмкүнчүлүк бар, баягы неме деп. Айына төлөсө да болот. Бөлүп төлөсө да болот. Ошондойлорго чейин эгер жетекчиге келип кат жазса, бүт шарт түзүп бергенге мүмкүнчүлүк бар. Ага айтсаңыз, эми баягы коомчулукта мындай дагы түшүнүк бар да, сиз бизден маек башында белгилеп өттүңүз, кайсы бир окуучулардын кайсы бир бөлүгү окубай кетет депчи. Кээ бир жаштарда мындай түшүнүк болуп атат да, мен окусам жумуш таппайм депчи. 5 жыл коротуп, 5 жыл окуп алып, анан диплом алып, аны эмне кылмак элем деген дагы бир кызыктай бир түшүнүк бар да. Анан ошол мындай түшүнүктөгү биздин телекөрүүчүлөргө кайрылып окуш керектигин, окуунун зарыл экендигин дагы айта кетсеңиз. Эми биздин өзүбүздүн ички менталитетибиз менен сен өзүң билесиң, сен да окугансың, мен да окугам. Биз биздин окуган учурда биз билим алып, биз өзүбүз кесибиз менен иштейбиз деп аракет кылдык. Азыр балдар көп эптеп диплом алып койсок анан дейт. Эми кыз балдарга конечно жакшы, мисалы үчүн айрыкча медицинада, педагогикада мен кыз балдар окуганы бул өзүнө пайдалуу. Баланын кандай багуу жолун, балага кандай тарбия берүү үчүн. Балага жок дегенде медицинаны бүтүп алган, коллежди бүтүп алган балдар. Дарыны билсе, же болсо укол саяшты билсе, азыр мүмкүнчүлүк толук түзүлгөн. Мисалы үчүн мен өзүм билем, кээ бир медсестралар жеке менчик болуп үйгө баягы чакыруу менен келип укол сайгандар болот. Мисалы үчүн врачтар сай албайт уколду, а медсестралар жакшы саят уколдорду. Мисалы неме капельница койгондо эме укол сайгандарга аларга уруксат берилген, алар билет. А врачтар сай албайт, врачтар только көрсөтмө берет. Ошон үчүн тигини окуу, муну окуу дебейбиз. Биз кыргыз балдары, кыргыз немеси эч билим алса, ал өзүнө кийин болбосо зыяны жок. Мен анан биз бир нерсени билишибиз керек, адам укугу жогору турат. Балдарды биз окууга, окууга кирбе, окутпа деп ата-энеге айта албайбыз. Ошон үчүн бир улуу инсандардын айтып барган, бир күндү ойлосоң, бир жылды ойлосоң күрүчек, келечек 10 жылды ойлосоң талтик, а келечекти ойлосоң билим ал деген. Бул билим алыш бул эч качан неме кылбайт. Өмүр бою билим алсаң дагы сен көрсө айтат го, мен
ömür boyu bilim alıp görsem men eştike bile elek ekem degende genileri dagı neme kalat. Ошон үчүн мен айтарым, билим алгандан эч качан тажабаш керек, билим алыш керек, бирок дипломго шарт кандай түзүп атат? Мына депутаттар деле билесиңер, көтөрүп чыгып атат. Ар бир окуу жайы жумуш берсин, жумушка орноштурсун дейт. Ну, мамлекет биринчи шарт түзсүн, ошондой завод, фабрика немелерди куруп койсун, анан ошондон эмне болот? Эми госслужбада бир анча-мынча госслужбага жетке турган, анан айыл чарбасында иштеген жумуштарда, анан мамлекеттик жумуштарда, мекемелерде орун аз болот пай? Аны бизде болот. А бизде өндүрүш токтоп калды десек да болбойт, но бар, бирок жеке менчик болгондон кийин сен муну ал, тигинди ал деп айта албайт экенбиз. Биз азыр ошол торговый промышленный палатабы же башкалары өндүрүштөр менен бир иштешибиз керек. Биз мен жеке дайым айтып келем. Биздин диплом менен балган окуган балдарды дипломмаш керек. Аларда двойной стандарт. Эки балага акча төлөйт соцфондко. 3-4 балага төлөбөйт акчаны. Ошондой жолдору бар да. Ошон үчүн баардыгын диплом менен алып, диплом менен төлөгөн болсо, анда биздин балдардын баары толук ишке орношот эле. Бул эң чоң көйгөйлөрдүн бири. Агай, дагы баягы сиз айтып кетпедиңизби, билим алуу керек, билим алуу керек депчи. Баягы кыздарга да жакшы айттыңыз. Жок дегенде баягы үйүнө сайганды үйрөнүп ал депчи. Баласына тарбия бергенди үйрөнөт. Үйүндө ар кандай болот да, эми ооруп калат, өзү сыркы болуп калат, күйөөсү дагы башкалары дегенде, анан жок дегенде ошол үгөл сайып сайганды үйрөнүп алса толтура пайдасы тиет пайбы мындагычы? Туурабы? Ошол эле учурда мисалы мейли үгөл сайган баягы балдарга аябай мынча уят же дагы бир түшүнүктөрдөн улам үгөл сайбайм десе, анда дагы башка кесиптер толтура да. Мисалы ошол эле азыр бизде мамлекетте тигүүчүлөр жетишпейт деп атат. Тигүүчү цехтерде технологдор жетишпейт деп атышат. Технологдун окуусун окуп, технологко окуткан окуу барбы негизи бизде? Атай окуучулар бар, лицейлерде дагы бар, атайын технологдор даярдаган, мына кроечиктер даярдаган, коллеждердин өзүндө программасы менен атайын окуучулар бар. Политехте бүт лицейден баштап немеге чейин окуганга чейин шарт түзүлгөн. Мисалы үчүн азыр көп эле эмне болуп атат? Технологдорго мисалы үчүн 2 жыл окуш керек, 3 жыл окуш керек, анан диплом алат. Диплом алгандан кийин алар барганда аларга башкача төлөш керек болуп калат. Азыр айтып атпаймынбы, жеке менчик ишканалар баардыгы өзүнүн кызыкчылыгын гана колдоп, баягы иш берүүчү менен иштеген балдардын кызыкчылыгын коргоп айтпайбы? Ошон үчүн эгерде болсо швейлер жетпейт дегенде, мисалы үчүн мен бир мисалды айтып кетейин. Бир жолу Манас аэропорту аба жолдору келип немени азыркы авиационный институт коллеж болчу, жакшы коллеж да, азыр Кыргызстанда атага чыккан, бизге Тажикстандан башка жактан келип окуйт. Ошол институтту жабабыз деп келишти коллежди да. Бизге кереги жок, бизге даярдабайт, бизге кадрлар жетишпейт, анан булар даярдап айтат дейт. Минтранспортко карайт. Ошол Минтранспортко мен анан айттым, акырын чыдабай кетип, силер биринчи бирдеме салдыңарбы? Бирдеме кылып ошол жерге лаборатория түзүп бердиңерби? Же шарт түздүңөрбү? Же силердин мугалимдер келип ошол жерге окудубу? Же бир профстандарт же кесиптик стандарт түздүңөрбү совместно? Тиешеңер барбы? Тиешеңер барбы? Бирдеме билишиңер барбы? Анан жок эле дейсиңер. Кадрды даярдабайт дейсиң. Биринчи шарт түзөлү, ошолорго бирдеме кылалы, анан сурабайлыбы десем, анан биз ошону менен ошол окуу жайын сактап калганбыз. Мына азыр окуу жайы институт болуп, авиационный институт болуп, жакшы өзүнүн эмесин берип атат. Ошондой эле баягы иш берүүчүлөрдүн баардыгы эле бизди күнөөлөйт министерствону. Биз азыр өзү билим берүү стандарты менен иштетип атабыз. А кесиптик стандарт деп түзүлгөн, атайын биздин эмгек министрлигинде атайын методика баардыгы колдонулган. Ошол жумуш берүүчүлөргө барып айтасың да, бир кесиптик стандарт түзөлү десең, өздөрү түзө албайт, өздөрү эмне жазышты билбейт, анан бизди күнөөлөшөт. Ал айтыш керек да, мага момундай шыбакчы керек, момундай мага швея керек, момундай технология керек, момундай повар керек, момундай медик керек деп. Алар бизге азырынча кесиптик стандарттарды бере элек. А биз өзүбүздүн билим берүү стандартыбыз менен иштетип аларга даярдап атабыз. А эгер ошол неме менен чогуу иштеп кесиптик стандарттарды иштесе, анда эмне болот? Эмне үчүн биз неме кылып атабыз? Себеби биз баягы 60% практика өтөлүү же болбосо дуальный система деп коет атабыз. Эки жак, эки күн же болбосо жумуш берүүчү ордунда окутуу деген немелерди азыркы жаңы мыйзамга киргиздик. Ошондо биз өзүнүн немесин берет. Тиги бала 3 күн окуса, 3 күн производствода иштесе, ишканада иштеп калса, ошондо бала жакшы бир неме тажрыйба алат эле. А жумуш берүүчүлөр албай атпайбы бизди? Даже практикага биз каяка алып барышты билбейбиз. Анан болбогон эле бир немелер менен практика өтүп атат. Мисалы үчүн айрыкча тоо кен немелер жагында мүмкүнчүлүк бардыр, но эң негизгиси биздин балдардын баягы ошол окуу жайга барбай атпайбы? Биз бюджет ачсак да, мына азыр бизге чоң тапшырма берди президент. Гидротехникалык курулуш боюнча, капельный орошение боюнча
Кадрлар жок дейт. А биз ошолорго чакырып, ошолорго бюджетти көрүнбөсөк, келбейт бай балдар. Төлөсбек Турдалиевич, аябай кызыктуу теманы козгоп кеттиңиз. Мен ойлойм, дагы жакынкы келечекте бул боюнча дагы кайрылып, сизди студиябызга чакырып, дагы маекти улантабыз. Студиябызга келип, кызыктуу маек куруп бергениңизге сизге ыраазычылык. Урматтуу телекөрүүчү, маанилүү маек программасынын кезектеги чыгарылышында жогорку окуу жайларына абитуриенттерди кабыл алуу жөнүндө сөз кылдык. Төрөбүздө Билим берүү жана илим министрлигинин жогорку орто кесиптик жана жогорку окуу жайлардан кийинки билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Төлөсбай Абыл Касымов болду. Аты-жөнүм Сайфурдин Мурзаев. Эфирден көрүшкөнчө.